2022-жыл, 2-июль. Бул, между гана прочим, долбоору «Ипподром». Биз бүгүн «Кут Курулуш» компаниясы менен биргеликте эки квартира ойнотобуз. Бүгүнкү квартираны кайсыл адамдар, кайсыл бактылуу айым, кайсыл бактылуу мырза утуп алат экенин бизге дагы абдан кызык болуп жатат. Сизге дагы абдан кызык болсо, видеону секунд дагы түрдүрбөй, биздин видеону көрөбүз. Погнали! 2022-жыл, 2-июль. Бул, между гана прочим, долбоору. Ал эми биздин айымдар, сулуу айымдар, кыргыздын сулуу кыздары, как ваше настроение? Между гана прочим долбоору, 2022-жыл, 2-июль. Биз бүгүн «Кут Курулуш» компаниясы менен айымга, бир айымга жана бир мырзага квартира тапшырабыз. 3000ге жакын адамдын арасынан эки адамга буйруйт. Сиздердин катуураак кол чабууларыңыздар менен между гана прочим долбоорун баштайбыз. Урматтуу биздин катышуучулар, мен сиздерге оюндун шартын айтып кетейин. Биз ушул оюнду бир жыл мурда жалпы командабыз менен ойлоп тапканбыз. Бул элдик оюн, бул народный оюн. Бул жакта эч кандай элден акча алып калып, бир сом пайда көрүп калып деген жок. Ал эми көп айтып атат, ушул эки квартираны YouTube'тан чыгара аласың депчи. YouTube'тан биз могу лентанын акчасын араң чыгара алабыз, достор. Ошондуктан биз бул между гана прочим долбоорун ачканда ушул элге пайдасы тийсин деп ачтык. Биз 100 доллардан баштадык, 10 миң сомдон, 100 миң сомдон баштадык. 2 жума мурда Гулера Жаныбекова деген экөөбүз акча чыгарып, бир машина ойнотконбуз өзүбүздүн акчабызга. Кайрымдуулук кылып ойноттук. Эч пайда көргөн жокпуз. Бир гана сооп үчүн кылдык. Ошондон кийин «Кут Курулуш» компаниясынын директору: «Сенин между гана прочим оюнуң аркылуу биз эң бактылуу, Алла буйруган эки адамды тандайлы деп чечтик», — деп мага келип отурат. Ошондуктан биз эки квартира эмес, 10 квартира ойнотобуз. Бирок биз бүгүн эки квартира ойнотобуз. Катуураак кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Эгерде бул оюндун правиласы бузулса, адамдар ызы чыгыла турган болсо, анда мен мыйзамдуу түрдө кийинки 8 квартираны ойното албай калам. Ошондуктан биз 1000 жанталашсак дагы, 1000 бири бирибизге чуркап ызы чыгылсак дагы, биз баары бир ута албайбыз. Анткени квартиранын ачкычы бизде. Ошондуктан Алла Таалам айткан, эгерде ким бирөөнүн ийгилиги Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да, 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, ОТВ. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Сүйүнсө, мен ага 10 эсе ийгилик берем деген. Арабыздан 3000 адамдын арасынан бир айым, бир мырза гана ута алат квартираны. Ошондуктан ошону ким утса дагы, чын жүрөктөн колдоп, поддержка кылып, правила менен оюнга мага поддержка кылсаңыздар, буюрса, квартира эмес, дагы көптөгөн квартираларды, дагы көптөгөн белектерди сиздер үчүн биз бекер ойнотобуз. Сиздерден просто маданият жана поддержка керек. Катуураак кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Биринчи оюнга катышкандар барбы? Кол чаап коюңуздарчы. Почти бир 60-70% катышыптыр. Анда мен оюндун правиласын түшүндүрөйүн. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул жакта линиялар турат. Мына бул жерде сары линия турат, көк линия, кызыл линия, жашыл линия, ак линия турат. Ал эми биз эң биринчи оюндарды кыздын кырк чачы уулу деп биз мырзалардан баштайлыбы? То есть эми аз мырзалардын деле чачы узун болуп калды го. Это айымдардан баштайлы анда, э? Айымдардан баштайлыбы? Азыр биринчи биз айымдардан баштайбыз. Урматтуу айымдар, ушул жерде 5 свет турат. Ушул каалаган светиңиздерге тандап кириңиздер. Анан мен сахнага чыгып калганын түшүндүрүп айтып берем. Акырын шашпай киребиз, батабыз баарыбыз. Биз интернет аркылуу аябай деле реклама берген эмеспиз, бирок история аркылуу ушунча айым келгенде мен аябай таң калдым. Башында корктум, балким, биздин ортодогу ленталарга айымдар батпай калабы деп. Бирок кудайга шүгүр, эмнегедир ошолорго чакталгандай баары батты. Биз ошондон кийин оюнду улантып баштадык. Достор, биз машина ойноткондо 1200 адам келген, азыр 3200 адам, даже андан дагы көп. Я очень волнуюсь. Теперь надо начинать. Между гана прочим ге, биз атайын элдик оюн деп, честный деп, эч ким бизди алдап кетти, нечестный экен дебесин деп, ушул барабанды биз ойлоп таптык. Кол чабып коюңуздар анда ушул барабан үчүн. Мына сахнада турган барабанды караңыздар, көккө келсе көк кетет, сарыга келсе сарыга кетет. Эң кызыгы, достор, 2000ден ашык айымдын арасынан бир айымга үй буйруйт. Кимге буйруйт болду экен, баарыбызга кызык болуп атса керек. Анда видеону до конца көрөбүз, түрдүрбөйбүз. Бул «Между гана прочим» долбоору. 2000 айымдын арасынан биз бир айымга квартираны беребиз. Ал эми биздин айымдар, сулуу айымдар, кыргыздын сулуу кыздары, как ваше настроение? Кеттикпи анда? Бисмилда. 1, 2, 3, биз кайсыл свет менен коштошобуз? 1, 2, 3, 4, 5. Кеттик. Мен жүрөгүмдү ооруп атат. Токто, кайсыга токтойт, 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 кайсы. Кое тургула, барабан артка кетип атат. Артка кетип атат, артка кетип атат, артка кетип атат. Ой! Баарыбыздын багыбыз бар экен, э? Ё-моё, кол чаап коелучу өзүбүз үчүн. Дагы бир оюндун правиласы: эгерде карага келип токтой турган болсо, жалпы хор менен биз ырдайбыз. Алгалай бер, кыргыз эл, азаттыктын жолунда, өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колунда. Кол чаап коебуз, келиңиздер, Кыргызстан үчүн. Айымдардын эмоцияларын көрдүңүздөрбү, достор? Кара светке келип токтогондо баары сүйүндү. Азыр кайсыл светке келип токтойт болду экен? Биз сары свет менен коштошобуз. Артты көздөй кетебиз. Сарыга кол чаап коелу, келиңиздер. Сарыга кол чаап коелу. Эжелер, сөгүнбөй кетебиз, все нормально. Түшүнөбүз, түшүнөбүз, эже. Түшүнөбүз. Буюрса эмкисинде буйруйт. Сары светке катуураак кол чаап туралы, меймандар, катуураак келиңиздер. Кандай болуп атат чувстволор, жүрөктөр? Бир мындай өзгөчө эмоциональный болобуз го биз айымдар. Аме, то есть биз айымдар деп коем. Карага келип токтосо ырдайбыз, э? Ошондо биз азыр жашыл светке бир кол чаап коелучу. Ай. Вай, вай, вай. Келиңиздер. Азыр биз жашыл свет менен коштоштук. Эми бир настройду байкайынчы азыр, э? Кызыл даярбызбы? Ак даярбызбы? Көк даярбызбы? Мен могул жакты көрсөтөйүн. 1, 2, 3. Кайсыл свет интересен, да? Ошондо биз көк светке катуураак кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер. Көк менен коштошобуз. Достор, оюн реально адилеттүү түрдө өтүп аткандыктан, ошондуктан айымдар бир ыргыганда 500 айым ыргып атат, бирок мындай кунт коюп эле угуп чыгып кетип атышат да. Демек, это честная игра, между гана прочим. Баштадык. Реально кайсыл цвет кетет? Ой! Кызылдын аябай багы бар экен. Кайрадан кеттик. Мына биз ак цвет менен коштошобуз. Кол чаап коюңуздар. Реально токтоду. Мына. Ал эми жарым финалга чыккан кызыл цветке бир катуураак кол чаап коелучу, келиңиздер. Ал эми кызыл цветте тургандар каалаган цветиңиздерге туруңуздар. Эң кызык жери, 2000 айымдын арасынан финалга бир нече адам чыкты. Ким утат болду экен? Кеттик, башталды. Кызыл Джетта 260. О! Ошентип көк цвет менен төртөөбүз эле экенбиз, а? Ошо жалгыз эме дарак токой болбойт деген чынында негизде болбос. Көккө кол чаап коелучу, келиңиздер. Так. Ошентип биз ак цвет менен коштошобуз. Кол чаап коюңуздар ак цветке. Ошентип биз жашыл цвет менен коштошобуз. Жашылга кол чаап коюңуздар. 1, 2, 3, баштадык. Ошондо бизде сары менен кызыл калдыбы, э? Сарыга кол чаап коелу, келиңиздер. Реально кызыл чё-то, э? Акта бирөө, көктө бирөө, сарыда үчөө, кызылда толтура адам. Кеттик. Негедир чё-то. Ошондо биз көк менен коштошобуз. Көккө кол чаап коюңуздар. Ошондо биз сары менен коштошот экенбиз. Сарыга кол чаап коюңуздар. Ошентип бизде ак менен кызыл калды. Ак цвет менен коштошобуз. Баштадык. Ак цвет менен коштошобуз. Кол чаап коюңуздар ак цветке. Ошондо биз жашыл цвет менен коштошобуз. Ошентип биз сары менен коштошобуз. Кол чаап коюңуздар. Ой бой, ошентип бизде 6 айым калды. 6 айымга кол чаап коюңуздар. Алтооңуздар бөлүнүңүздөр эми, кызылдан башкасына. 1 6 айым калды. Элестетиңиздер, 6 эле айым калды. Финалга ким чыгат болду экен бүгүн? Nissan 867, Nissan 867. Жашылга токтоду, сарыга кол чаап коюңуздарчы. Эми бул Кудайдын буйругу экен. Тааныша алалы, атыңыз ким? Гүлжан. Канча жаштасыз? 30. 30 жаштасыз, э? Каяктан келдиңиз? Нарындык. Ане, чё-то нарындыктар, э? Нарындыктар аябай жума намаздан имамга кат жазып аткан жоксуңар, ушул жактан уталы деп. Өткөндө да нарындыктар чыгып, жолдошуңуз барбы? Жок. Буюрса квартира утуп алсаңыз жолдошторуңуз көп болот турбайбы мияктан эми, э? Уже эле байке даяр турбайбы? Эжеге ийгилик каалап коелу, сиздин атыңыз? Ширин. Саламатсыз. Сиз каяктан? Нарын. Түйүн Нарын. Эмне болот бул? Сиз дагы Нарынданбы? А, түйүңүз эмес, каяктансыз? А, Чуйская, да? Канчанчы жылкысыз? 92. Атыңыз ким? Мурза. Каяктан? Мен Антонов. Ух ты, чүйлүктөр барбы? Кол чаап коелучу, келиңиздер. Эгер утсаңыз, эжеңиз көрөсүз, э? Берем. Сөзсүз, э? Сөз. Кол чаап коюңуздар. Сиз муктажсызбы? Ооба. Сиз утсаңыз кимге бересиз? Өзүм жашайм балдарым менен. Сиз муктажсызбы? Ооба. Утсаңыз эмне кыласыз? Өзүм жашайм. Эже, сиз каяктан келдиңиз? Муктажсызбы чындап? Ооба, муктаж. Утуп алсаңыз эмне кыласыз? Өзүм жашайм. Анда биздин 4 катышуучу калды. Кимиси утат экенин бир нече көзөмөлдөрдөн кийин көрөбүз. Бул между гана прочим долбоору. Дагы бир жолу катуураак бир кол чаап коелучу, келиңиздер. Баштайбыз. Турмуш компаниясынан однокомнатный квартира кимге буйруйт? Акка буйруйбу же көккө буйруйбу? Аны бир Кудай билет жана бир гана убакыт көргөзөт. Бул, между прочим, долбоору. Кана, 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 кана. Вай, кайрадан шанс бар. Демек, квартира оңой эмес да, кайра кайра деген алат. Кеттик. Достор, эки эле свет калды. Эгерде көккө токтой турган болсо, үч адам автоматтык түрдө ыргыйт дагы, акта турган адам однокомнатный квартиралуу болуп калат. Кут курулуш компаниясынан, прикиньте, это вообще шикарно. Ой, бой, ой, бой. Негедир көккө токтобой атат. Сиз атты көздү айланып көрүңүзчү, көктө жаман чоң ак туруп туруңузчу. Акка келип токтоп калды. Кайрадан тегеретебиз. Ак менен коштошобуз, достор. Кол чабып коюңуздар, келиңиздер. Кечирим сурайбыз, биз алаксыз кеттик. Эл көрүп атат зато. Ошондо финалда 3 адам калды. Меймандар, кол чабып турабыз, келиңиздер, катуураак. Катуураак, катуураак кол чабып турабыз. Кеттик. Кайсы светке? Бир комнат канча жыл адам эмгеги менен иштейт, э? Карасаң, азыр акка, эми бул көрдүңүздөрбү, бул чындап Кудайдын буйругу болуп атат да. Ак менен кайрадан коштошобуз, акка кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер. Ошентип финалда 2 адам калды, меймандар, кол чаап турабыз. Бир нече секунд, бир нече көз ирмемдерден кийин между гана прочим долбоорунан, Канат Шоу мен YouTube каналынан, достор, 2000ге жакын айымдын арасынан Кут курулуш компаниясынан однокомнатный квартира сарыга буйруйт же болбосо жашылга буйруйт. Ал эми где ваши аплодисменты? Рахмат. Реально жашыл менен сары калды, достор. Ким утат? Жүрөктү көрүңүздөр да. Просто унчукпай эле тургум келип атат да, лишний сүйлөй берейин депчи. Кайрадан артка дагы тегерет көрөбүз, катуураак, катуураак тегерет көрөлүчү, келиңиз. Ичиңизден эмне деп атасыз, эже? Эми бул да чоң Кудайдын буйругу да, 2 адам калды. Бирок негедир барабан токтобой атат да бир жергечи. Бир эле акырын, аккуратно эле всё. Иногда просто унчукпай эле жүргүм келет да, ушундайды көрүп алып. Ошентип бүгүнкү финалда ак свет, достор! Кут курулуш компаниясынан однокомнатный квартира биздин айымга. Кол чаап коелу, келиңиздер. Кол чабуулар кайда? Кут курулуш компаниясынан однокомнатный квартира. Атыңыз ким? Шерин айымга кол чаап коелу, келиңиздер, меймандар. Мына чын жүрөктөн чабалчы, кыргыздар, келиңиздер, эки оң бир көтөр. Куттуктайбыз, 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 куттуктайбыз. Бул жерде ниетке жараша чындап эжекебиз муктаж эмес экен. Ошондуктан балким Кудай таалам деле көрүп туруп биздин Ширин айымга буйруду ушул Кут курулуш компаниясынан. Между гана прочим долбоорунан, между гана прочим, сиз однокомнатный квартиралуу болдуңуз. Куттуктайбыз! Азыр бирдеке деп сүйлөп койбойсузбу? Кандай сезимдер болуп атат? Утам деп ойлодуңуз беле? Ушундай бүгүн сезим берип аткан мага. Мурда утуп көрдүңүз беле? Жок, акыркы менен көрүп келип атып келдим да. Утам депчи. Утам деп келдиңиз, э? Бүгүн кечке кызымды 1 жаштагы мама чуркап бердим, утам. Браво! Ширин айымга кол чаап коелу, келиңиздер, катуураак, катуураак. Ширин айым, жүрүңүз эми, сизди тигил жака узатып коеюн. Ширин айымга кол чаап коелу, кол чаап коелу. Однокомнатный квартира, между прочим. Сиз дагы өзгөчө сулуулугуңуз менен, осанкаңыз менен, приятный сүйлөгөнүңүз менен Кут курулуш компаниясы сизди жылдын сулуу айымы деп тандап, однокомнатный квартира берип жатат. Кол чаап коюңуздар. Достор, менин петличкам өчүп атат, бирок Ширин айымдан интервью алып калайын деп атам. Кандай эмоциялар болду сизде? Аябай толкунданып атам, башкача бир эмоция болду. Бүгүн эртең менен ушу утам деп аябай өзүмө тилек кылып, максат коюп келгем, жакшы эме менен, ниет менен келгем. Сизге рахмат, Канат, ушундай уюштуруп, анан Кут курулуш компаниясына эң биринчи чоң эме, куттуктоолор болсун. Толкунданып атам. Ушундай ойнотуп турушсун, элдин батасын алышсын. Батабыз тийип эле, кайра сиздер оюн ойнотуп эле. Ошо бул да көрүүчүлөр да бар да, көбү ойлоп атат да, ходко акча төлөдүңбү же туда-сюда деп. Кандай келип катыштыңыз? Бекер кирип эле. Бекер кирип эле, эме, таза оюн болду. Ушундай Кыргызстанда көрдүңүз беле бекер? Жок. Тем более квартира. Мамам да баратканда бекер эмес, төлөйт бекенсиң дейт, бекер десем, таң калды да. Мамаңыз уктубу? Ооба, мамам. Эмне деди мама? Толкунданып атат мамам дагы. Кудай буюрса, буйрусун, ошол квартирага буюрса барганда даяр болуп, уже ремонт кылып киргенден кийин бизди конокко чакырыңыз, биз сөзсүз барабыз. Унутуп калбаңыз анан. Жок, унутпайм. Ширин айымды Сиздер аркылуу унутуп атам да. Ширин айымды куттуктап койсоңуздар болот. Элестетиңиздер, 2000 айымдын арасынан бир айым Ширин айымга буйруду. Бул Алланын буйругу.